Finansı ekonomikалық çöyrөнүн урматтуу кызматкерлери, өлкөбүздүн финансы тутумунун өнүктүрүүгө салым кошкон кадырлуу ардагерлер, ардактуу мекендештер, быйыл эгемен Кыргызстаныбыздын тарыхында олуттуу орду бар, тарыхый салмагы чоң мааракелер белгиленгени турат. Биз азыркы жаш муун өкүлдөрүнө ошол орошон тарыхый окуяларды белгилеп, маани маңызын ачып бербесек, ата баба салтын аттап кеткен болобуз. Санжыргалуу кыргыз тарыхын сыйлабастык болуп калат деп эсептеймин. Акыры түбү эл журту менен ата мекенинин тарых таржымалын белгилеген муундун өсүп чыгышына себепкер болуп, улутубуздун улут болуп сакталып калышына кедергибиз тийип калат. Мына ошондуктан бабалардын басып өткөн байсалдуу жолуна баам салып, токтолуп, баса белгилеп өтчү окуяларга бөтөнчө мамиле кылуубуз кажет. Мына ошондой тарыхый учурлардын бири азыркы Кыргызстандын жаралышынын башаты болгон Кара Кыргыз автономиялык облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына утурлай келген Кыргызстандын финансы министрлигинин 100 жылдык мааракесинде мен сиздер менен жүз көрүшүп турганыма кубанычтамын. 100 жыл тарых үчүн бир бүркүм мезгил болгону менен биздин мамлекетибиз үчүн өнүгүү жолунда көптөгөн оош кыйыштарга дуушар болуп, татаал кырдаалдарды башыбыздан кечирдик. Бекеринен элибиз 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы деп айтылбаган чыгар. Андыктан эң алды сиздерди бүгүнкү орчун окуя финансы министрлигинин 100 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктаймын. Дегеле финансы системасы өлкөнүн өнүгүшүн шарттай турган башкы критерий. Бир кылымдык таржымалында финансы министрлигинде ак менен кара катар жүргөндөй эле жетишкендиктери менен кошо жоготуулары дагы болду. Кандай болгон күндө дагы министрликтин өлкөбүздүн өнүгүү өсүшүндө өзгөчө чоң орду бар. Жалпысынан алганда министрликтин максаттуу иш аракеттери менен стратегиялык чечимдерди мамлекеттин экономикалык жана социалдык туруктуулугуна оң таасир тийгизди. Коомубуздун турмушуна негиз салуучу ролду ойной алды. Экономикабыздын бардык чөйрөсүн туруктуу өнүктүрүүгө, социалдык программаларды ишке ашырууга, ошондой эле өлкө жарандарынын жашоо деңгээлин жогорулатууга өбөлгө болду. Кара Кыргыз автономиялык облусу түзүлгөндөн соң атын атаса куту сүйүнөт деген накыл кептегидей Ревкомдун токтомунун негизинде облустук финансы бөлүмүнүн башчылыгына дайындалган Федор Сокуренко андан кийинки мезгилдерде мамлекеттин маанилүү тармактарынын бири болгон финансы системасында жаратмандык иштери менен аттары коомчулукка кеңири таанылган Гафар Кошмуратов, Ахматбек Сүйүнбаев, Алиаскар Токтоналиев, Керимжан Кунакунов жана башка аталарыбыздын ысымдарын атай кетсек болот. Ал эми эгемендик жылдарында доор алмашып, бир калып менен келаткан финансы системасы жаңы бурулуштарга, өзгөрүүлөргө дуушар болуп, сынаакы мезгилдерди баштан кечириштик. Бир топ эл аралык ыкмалар, программалар, долбоорлор сыналып олтуруп, мол тажрыйба топтоо менен такшалып жүрүп отурушту. Урматтуу мекендештер, биз тармактарга жетекчилерди дайындоодо ошол системанын бардык баскычтарын басып өтүп, дасыккан кадрларды тандаганга аракет кылып келебиз. Кандай гана тармак болбосун, ичинен суурулуп чыккан, системанын ийне жибине чейин билген мамлекеттик кызматкер ошол тармакта олуттуу реформаларды жасоо менен натыйжалуу башкара алат деп ишенемин. Айрыкча мамлекеттик каржыны башкарууда кесипкөй жетекчилер менен натыйжалуу реформалар өлкөнүн туруктуу өнүгүүсүнүн шарттарын жакшы билесиздер. Мындан улам финансы министрлигинин кесипкөй жамааты мамлекеттик каржыны башкарууда көптөгөн ийгиликтерди жарата алды деп айтууга негиз бар. Акыркы 3 жылдагы санариптештирүү, фискалдаштыруу жана бажы салыктык реформалар сыяктуу жаңы демилгелер салыктык бюджеттик саясаттын өнүгүүсүнө оң таасирин тийгизди. Натыйжада бюджетке түшүүлөрдүн олуттуу өсүшү байкалганын өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Тактап айтканда 2021 жылдан 2023 жылга чейин аралыкта салыктык кирешелер дээрлик 2 эсеге өстү. Бюджеттин киреше бөлүгүнүн өсүүсү жарандардын социалдык экономикалык абалын жакшыртуу саясатын ишке ашыруу үчүн негиз болуп берди.
Бул багытта 2022 жылы бюджеттик чөйрөдө эмгек акынын өлчөмү масштабтуу көбөйтүлдү, пенсиялар менен жөлөк пулдар сезилерлик жогорулатылды. Мындан тышкары экономиканы өнүктүрүүгө багытталган каражаттардын көлөмү дагы өстү. 2020 жылы консолидацияланган бюджеттин көлөмү 247,8 миллиард сомду түзгөн болсо, 3 жылдан кийин бюджеттин көлөмү 577 миллиард сомго чыкты. Ал эми 2024 жылы Кыргыз Республикасынын консолидацияланган бюджетинин көлөмү 670 миллиард сомго чыгат деп болжолдоп жатабыз. Ошондо дээрлик 400 миллиард сомго көтөргөн болобуз. Бюджеттин каражаттары жылдап көйгөй жаратып келген социалдык объектилерди, автожолдорду, ирригациялык курулмаларды, каналдарды куруу жана оңдоп түзөө, ошондой эле региондордун инфратүзүмүн жакшыртуу жана мамлекеттик компаниялардын уставдык капиталын көбөйтүү сыяктуу артыкчылыктуу долбоорлорду ишке ашырууга багытталган. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, эки жолку элдик курултайда тең делегаттардын басымдуу бөлүгү дал ушул белгиленген маселелерди көтөрүп чыгышкан. Ошентип өзүңүздөр байкагандай, мамлекеттин бюджетинде түзүмдүк жагынан да, көлөм жагынан да өзгөрүүлөр болду. Мурда ири долбоорлор тыштан карыз алып жүзөгө ашырылып келген болсо, азыр өзүбүздүн ички ресурстарыбыздын эсебинен пайдаланып ишке ашыруудабыз. Натыйжада фискалдык өзгөрүүлөр кандайдыр бир деңгээлде мамлекеттин бюджетинин экономикадагы үлүшүн чоңойтуп жатат. Бюджеттин кирешесинин өсүүсү элдин социалдык экономикалык абалын жакшыртуу боюнча саясатыбызга салмактуу негиз болуп берди. Ал чоң долбоорлордон тартып, жарандарды социалдык колдоо чөйрөсүнөн дагы байкалууда. Албетте, мунун баары биздин финанс министрлигибиздин туура эсеп счет жүргүзгөндүгүнөн болуп жатат. Ардактуу маарек ээлери, финанс чөйрөсүнүн жалпы кызматкерлери, биз ресурстар менен кирешелерди социалдык катмарларга адилеттүү бөлүштүрүүнү камсыздашыбыз керек. Болбосо улуттук байлыктын, улуттук кирешенин коомдун мүчөлөрүнүн арасында адилеттүү бөлүштүрүлбөй, же болбосо кандайдыр бир топтогу адамдар жомоктогудай бай жашап, калгандары жакыр болуп калган учурда экономикалык чоң көйгөй жараларын баарыбыз жакшы билишибиз керек. Эми көнүмүш адатка айланып бара жаткан социалдык багыттагы бюджетти экономиканы өнүктүрүүгө багытталган бюджетке айландыруу зарыл. Айыл чарба, кайра иштетүү, кызмат көрсөтүү тармактарында жаңы жумушчу орундарын түзүү үчүн акционердик коомдорду капиталдаштыруу экономикага оң таасирин тийгизет деп ойлойбуз. 21-кылым технологиянын кылым экени баарыбызга маалым. Мамлекеттин түптөлүшүнө, туруктуулугуна доо келтирген жана финансылык өнүгүүсүнө терс таасирин тийгизүү менен тоскоол болгон коррупция, паракорлук, тааныш билиш сыяктуу жарааттардан биротоло арылуу үчүн биз өнүккөн өлкөлөрдүн мисалында мамлекеттик башкаруунун бардык тармактарында жаңы инновациялык жана санариптик технологияларды колдонууга толук өтүүбүз мезгилдин талабы болуп турат. Урматтуу финанс экономикалык чөйрөсүнүн кызматкерлери жана ардагерлери, өлкөбүздүн финанс чөйрөсүндөгү аталган жетишкендиктер менен бирге ишке ашырыла турган пландар жаркын келечекке болгон ишенимди арттырат. Жаңы бийиктиктерге умтулуу менен жолубузду улантууга күч берет. Калктын жашоо шартын жакшыртууга багытталган ишиңиздердин үзүрүн көрүп, өлкөнүн өнүгүүсүнө кошкон зор салымыңыздар келечектеги муундар сыймыктанып айта турган мурас болуп калыш керек. Мааракеңиздер кут болсун, ишиңиздерди жалаң жаратман ийгиликтер коштосун. Сиздерди бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен дагы бир жолу чын дилимден куттуктаймын. Бар болуңуздар.